Ассалам алейкум, кыргыз элим, тоң эли, Жети Өгүз эли! Бизден чыккан, бир мандаттуу округтан чыккан Арсланбек Малиев азыр Жогорку Кеңеште көтөрүп аткан маселелер боюнча кайрылуу жасап атабыз. Андан тышкары, андан башка бизге көйгөйлөр көп бизде. Ошол эле флагты алмаштыралы деп атат, гербти алмаштыралы деп атат. Ата бабабыздан калган менталитет ошол эле куранга асылып атат. Мына кечээ жакында эле жаш өспүрүмдөрдүн укугун төбөлөп, хиджабка асылып атат. И так эле коомубуз бузулуп атат. Ошо Арсланбек Малиевдин кетишин биз талап кылабыз, кетсин. Андан башка көйгөйлөр көп. Тоң элине деле келип, монтип эл менен жолуккан, эл менен жолукканын биз көрө элекпиз, келе элек, келбейт деле. Анан ошол эле Жогорку Кеңеште отуруп алып эле ар кайсыны сүйлөп, ар кайсыга каршы чыгып, ар кайсыны көтөрүп атат. Келе, тоң эли, Жети Өгүз эли, биргеликте иштеп, бир муштумга түйүлүп, Арсланбек Малиев мандатын тапшырып кетсин. Биздин карындаштарыбыз мини юбка кийгенден көрө биз узун көйнөк кийгенди каалайбыз да. Депутат Малиев туура эмес иштерди баштап атат. Биздин кыргыз элибизге, жерибизге мындай депутаттын кереги жок. Арсланбек Малиев.